Саламатсыздарбы, документтерди конвертациялоо боюнча кезектеги сабагыбызды баштайбыз. Мисалы, Word, Excel, PowerPoint, текстик редакторлорунда жазылган документтерди интернетсиз PDF форматына конвертациялоо боюнча болмокчу. Ал үчүн проводникти ачабыз. Проводникти ачкандан кийин бул жакта биздин жазылган документтерди PDF форматына конвертация кылып алсак болот интернетсиз эле. Ал үчүн мисалы 5-чи класс 1-чи чейрек математика деген Word текстик редакторунда жазылган документти PDF форматына өткөрөбүз. Ал үчүн ушул документти ачабыз. Документти ачканыбызда төмөнкүдөй болуп ачылат. Бул жерден закрыт деп коёлу, чоңойтуп алалы. Ушул Word текстик редакторунда жазылган документти PDF форматына өткөрүү үчүн бул жактан файл дегенди басабыз. Андан кийин бул жерден сохранить как буйругун тандайбыз. Бул жерден кайсы папканын ичине сактоону көрсөтсөк болот. Ал үчүн обзор дегенди басабыз. Басканыбызда биздин документибиз ушул математика деген папканын ичине сакталат экен. Бул жерде имя файлы кааласак өзгөртүп койсок болот же ушул бойдон калтырсак да болот. Тип файла деген жерден файлдын түйүн өзгөртүп коебуз. Ал үчүн ушул жерди басабыз. Басканыбызда бул жактан файлдардын типтери чыгат. Бул жерден биз PDF дегенди тандайбыз. PDF дегенди тандагандан кийин бул жерден сохранить дегенди басабыз. Сохранить дегенди басканыбызда биздин документибиз конвертация болот. Бир аз күтүп турабыз. Азыр конвертация болуп атат. Мына ушундай болуп конвертация болду. Демек бул файлыбыз PDF форматына өтүп калды. Ушундай кылып PDF форматка өткөрүп алсак болот. Бул жерден жабалы. Бул жакта мына 5-чи класс 1-чи чейрек математика 1 деп турат. Бул Word текстик редакторунда жазылганы. Ал эми бул PDF форматына өтүп калды. Ал эми PowerPointте жазылган файлды конвертация кылуу үчүн мисалы бул жерден азыр бир файлды тандап көрөлү. Мына арифметикалык прогрессия дегенди. Бул PowerPointте жазылган документ экен. Ушул файлды ачабыз. Файлды ачканыбызда бизден ушундай болуп ачылат презентация. Бул презентацияны PDF форматына өткөрүү үчүн жанагындай эле файл дегенди тандайбыз. Бул жерден сохранить как дегенди тандап обзор дегенди басабыз. Бул файлыбыз математика деген папканын ичине сакталат. Бул жерде файлдын атын кааласак өзгөртүп алсак болот. Өзгөрткүбүз келбесе ушул бойдон калтырсак болот. Тип файла деген жерден биз файлдын түйүн өзгөртөбүз. Ал үчүн ушул жерди басабыз. Бул жерден PDF дегенди тандап сохранить дегенди бассак конвертация болуп атат. Конвертация болуп бүткөнгө чейин күтүп турабыз. Биздин файлыбыз ушундай болуп PDF форматта өтүп калат. PowerPointте жазылган документти дагы ушундай жол менен PDF форматта өткөрүп алсак болот. Бул документтерди жабалы, не сохранять деп коелу. Бул жерден арифметикалык прогрессия деп PowerPointте жазылганы, ал эми арифметикалык прогрессия деп PDF форматына өтүп калганы. Эми Excelде жазылган документти конвертация кылып көрөлү. Бул жерде мисалы календарный план деп турат. Ошол документти ачабыз. Документти ачканыбызда бул Excelде ачылат. Бир аз күтүп турабыз, азыр жүктөлүп атат. Мына биздин документибиз Excelде ачылды. Бул Excelде жазылган файлды дагы PDF форматына өткөрүү үчүн файл дегенди басабыз. Бул жерден сохранить как дегенди басабыз. Бул жерден обзор дегенди басып кайсы папканын ичине сактоону көрсөтүп койсок да болот. Бул жерден файлдын атын өзгөртсөк да болот же өзгөртүүсүз калтырсак да болот. Тип файла деген жерди басып бул жерден PDF дегенди тандайбыз. Мына ушул PDF дегенди тандап туруп сохранить дегенди басканыбызда биздин Excelде жазылган документибиз ушундай болуп PDF форматына өтүп калат. Бул документтерди жабалы. Жазсак бул жерде календарный план деп туруп PDF форматына өттү. Ал эми бул жерде Excel текст электрондук таблицасында жазылган
файл. Ушундай кылып биз офистик программаларда жазылган документтерди PDF форматына конвертация кылып алсак болот интернет силе. Ушундай жол менен сиздер дагы конвертация кылып алууну сунуштайм.